Кыргызстандын мурдагы муфтий Эчубага Жалиловдун сөөгү ооруканадан чыгарылып, ага Бишкекте да жаназа окулду. Бул тууралуу өлкөнүн муфтий Максатбек Ажы Токтомушев билдирди. Анын айтымында маркумга Бишкектеги улуттук госпиталдын коруусунда эле жаназа окулган. Кыргызстандын эли мусулман журчулугу оор жоготууга учурады. Чубага Жалилов түнкүсүн ден соолугу кескин начарлап ооруканага түшүп, өзүнө келе албай каза болду. Азыр маркумдун жаназасын окуп узаттык. Сөөгүн жерге берүү үчүн кичи мекенине алып кетишти. Ал жакта да жаназа окулат, деди муфтий. Муфтий Максатбек Ажы Токтомушев оорудан каза болгон Чубага Жалиловду эскерип билдирүү жасады. Эске салсак, аалым 11 июлга караган түнү улуттук госпиталда үзүлгөн. Жакындары анын пневмонияга кабылып, абалы оорлошуп кеткен айтышты. Кыргыздын мыкты уулу ааламдан өттү. Бул дүйнөдөгү мусулман эли үчүн оор жоготу. Суук кабарды угуп кабыргам кайышты. Чубага Жалилов бала кезинен билимге болгон тырышчаактыгы менен деңиздей терең илимге ээ болгон. Ислам динин коомчулукка жеткирүүдө эбегейсиз салым кошту. Канчалаган мыкты адистерди даярдап, өзүн алган билими, тажрыйбасы менен бөлүштү. Маркум Чубага Ажы өз өмүрүн элибиздин руханий жактан оңолуусуна арнады, деп айтылат муфтийдин билдирүүсүндө. Ал муфтияттын жана өзүнүн атынан Чубага Ажы Жалиловдун жакындарына, үй бүлөсүнө терең кайгыруу менен көңүл айтып, элди сабырдуулукка чакырды. Кыргызстандын Россиядагы элчилигинде иштеген кызматкерлерге кол салып кордоду деген шектүүлөр изделүүдө. Бул тууралуу элчиликтин маалымат кызматы кабарлады. Ага ылайык, элчилик кызматкерлерине кыргыз жарандары мыйзамсыз иш аракет жасап кол салган, ден соолугуна коркунуч жараткан учурлар катталууда. Буга байланыштуу Россиянын ички иштер министринин Москва шаары боюнча башкы башкармалыгы элчилик өкүлдөрүнө кол салууга үндөгөн адамдарды аныктоо үчүн ыкчам тергөө иш чараларын жүргүзүп жатат. Азыркы убакта Москва изилдөө борбору бул иш боюнча психологиялык жана лингвистикалык изилдөөлөрдү жүргүзүүдө. Экспертиза аяктагандан кийин өлкөнүн ички иштер министрлигине караштуу башкы башкармалык Россия Федерациясынын жазык жана административдик мыйзамдарына ылайык жарандарды жоопкерчиликке тартуу боюнча чараларын көрөт, деп айтылат билдирүүдө. Бишкек шаарынын мэриясы күндүзгү стационарларга медик санитарлар жетишпей жатканын айтып, медицина кызматкерлерин жардамга чакырды. Муниципалитеттин маалымат кызматы билдиргендей, азыркы тапта коронавирус менен күрөшүп жаткан медиктер жетишпей чарчап калып жатышат. Тамак аш жашаганга жай беребиз. Айлык акылары саламаттыкты сактоо министрлигинин буйругу менен карантиндик казарма режиминдегидей төлөнүп берилет. Дарыгерлерге күнүнө 2300 сом, орто медперсоналга жана атайын жумушка тартылган ведомство кызматкерлерине 2000 сом, кичи медперсоналга 1800 сом акы каралган, деп айтылат маалыматта. Вице-премьер-министрлер, министрлер жана мамлекеттик мекеме жетекчилери Бишкектеги ооруканаларга жана стационарлардын ишин уюштуруу, материалдык техникалык жактан камсыздоо маселелери боюнча куратор болуп бекитилди. Бул тууралуу өкмөттүн басма сөз кызматы маалымдады. Саламаттык сактоо министрлигинин улуттук госпиталына вице-премьер-министр Акрам Мадумаров, номер 1 шаардык клиникалык ооруканага вице-премьер-министр Эркин Асрандиев, жугуштуу оорулардын республикалык клиникалык ооруканасына вице-премьер-министр Аида Исмаилова жоопкер болот. Бишкекте дагы 3 күндүзгү стационар ачылды. Бул тууралуу мэриянын маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык, борборлор Ак Ордо, Ак Босого жаңы конуштарында жана Аламүдүн бир кичи районунда иштеп жатат. Ак Босого жаңы конушундагы номер 81 мектептин имаратында 40 орун, Ак Ордодо номер 96 мектептин имаратында 30 орун даяр болду. Ал эми Аламүдүн бир кичи районунда номер 38 мектептин имаратына 50 кишиге ылайыкташкан орун бар. Бардыгында бейтаптарды кабыл алуу башталды, деп айтылат маалыматта. Эске салсак, буга чейин калаада 9 күндүзгү стационар ачылган. Анда медициналык жардам эртең мененки саат 8:00 20:00 чейин көрсөтүлөт. Кыргызстандын ички иштер министрлигинин Орусиядагы өкүлчүлүгү жасалма кыргыз документтери менен жүргөн башка өлкөнүн жарандары аныкталганын маалымдады. Милициянын маалыматына ылайык, коңшу өлкөнүн 35 жаштагы жараны Орусияда жасалма кыргыз паспортун пайдаланып жүргөн. Борбор Азиядагы өлкөлөрдүн биринин 30 жаштагы жараны да кыргыз паспорту менен айдоочулук көлүгүн колдонуп жүргөнү аныкталды. Мындан сырткары Орусияда Жалал Абад облусунун 28 жаштагы тургуну жасалма айдоочулук көлүк, Баткен облусунун 48 жаштагы тургуну жасалма паспорт, Ош облусунун 25 жаштагы тургуну жасалма паспорт менен айдоочулук көлүк колдонуп жүргөнү аныкталган. Жогорудагы документтер Кыргызстандын расмий орган тарабынан берилген эмес. Милиция алар эмгек мигранттар экенин белгиледи. Учурда бул фактылар боюнча тергөө иштери жүргүзүлүүдө.
Башталгыч кесиптик билим берүү агенттигинин директору Рита Карасартова кызматтын өз каалоосу боюнча тапшыруу тууралуу арыз жазды. Бул жөнүндө ал Facebook'тагы жеке баракчасына жазып, арызынын сүрөтүн жайгаштырды. Окуу жылын аяктап, өз каалоо менен кетүү тууралуу арыз жаздым. Жарандык активизмге салам айтам. Жашоо сабагы үчүн өкмөткө рахмат, деди Карасартова. Бул чечими тууралуу анын өзүнүн комментарий алуу азырынча мүмкүн болгон жок. Коомчулукка жарандык активист катары кеңири таанылган Карасартова бул кызматка 2019 жылдын декабрында дайындалган. Карасартова жарандык активист катары сот укук тармагындагы көйгөйлөрдү ачык айтып, түрдүү акцияларга катышып келгени менен белгилүү. Коронавирустун жайылышын алдын алуу максатында Унай ишканасындагы 4 аймактык бөлүмү 13 июлдан тарта карантинге жабылат. Бул тууралуу мамлекеттик каттоо кызматы билдирди. Каттоо кызматынан билдиришкендей, Бишкек шаардык бөлүмүнүн аймактар аралык сектору, Сокулук Москва бөлүмү, Талас аймактык бөлүмү 13 июлдан тарта карантинге жабылат. Буга чейин Унай ишканасынын Бишкек шаардык бөлүмү, Аламүдүн Ысык Ата, Нарын, Сүрүктүү, Балыкчы, Каракол, Кочкор, Жумгалдагы бөлүмдөрү 6 июлдан тартып карантинге жабылган болчу. 9 июлдан тарта облыстар аралык каттамдар токтотулду. Бул чектөө качанга чейин уланары белгисиз, анткени республикалык штаб чектөөнү абал жакшырганга чейин деп билдирди. Баса белгилеп кетүүчү жагдай, облыстын ичиндеги шаар райондорго каттамдар ачык бойдон калды. Болгону облыстан облыска кирүүгө чектөө бар. Мындан улам бүгүн Ош облусун Жалал-Абад жана Баткен менен туташтырган эки жерине блокпосттор коюлду. Мындай чектөө өлкөнүн бардык облустарында болот. Ал жерлерде санитардык врачтар жана күч түзүмдөрү кызмат өтөшүп, жүргүнчүлөр тыкыр текшерүүгө алынат. Бишкектен келаткан автоунаалар болсо, башка жактан болсо, алар өтө берет. Бирок жанагындай жүргүнчүлөрдү ташыган автоунаалар өтпөйт. Ошону эле айтып коёлу. Калгандары район аралык чектөөлөр жок. Мүмкүн тоого барып жайлоодо бир азыркы убакта баягы сүт ичебиз, кымыз ичебиз дегендер бар. Андайлар барса дагы мындай бир изолированный өз-өзүнчө отуруп өзлөрүнө мындай айтканда ошол үй бүлөсү менен эле болсо деген чакырыкты айтабыз да. Облустар аралык коомдук транспорттор жана 7 орундуктуу таксилердин каттамы токтотулду. Ал эми такси кызматтары 3 жүргүнчү алуу шарты менен иштей берет. Бирок карантиндик посттордон өтүүдө ар бир адамдын документтери текшерилет. Облустан башка облуска ооруканага бараткандыгын тастыктаган жана иштеген жеринен жазылган тактама менен гана өтүүгө болот. Мындай документтерсиз киргизилбейт. Бүгүн түшүндүрүү эскертүү иштери жүрүп жатат. Эртеңден көзөмөл катаалдашат. Жылып жүрүүчү ар бир райондун кире беришине жылып жүрүүчү жол кыймыл көзөмөлдөө кызматкерлери жана участкалык милициянын өкүлдөрү менен биргеликте түшүндүрүштөрдү жүргүзөт. Бул жерде суроо болушу мүмкүн, мурдагыдай пропуска киришим жок, пропуска эч кандай киргизилбейт. Бул жерде болгону жана жүйөсүз эле ар жакка мейманчылыкка каттап же болбосо тойлорго бараткан жарандар болсо алардын чектөө киргизилип жол берилбейт. Мечиттер жабылбайт. Болгону жума намазын окуу үчүн чогулууга тыюу салынат. Беш убак намазы мечиттерде сактык чараларын көрүү жана аралыкты сактоо менен гана окулушу шарт. Жаназа намаздары маркумдун жакын туугандарынын катышуусунда гана болот. Дүйнөдөгү мусулман мамлекеттердеги диний алымдардын чыгарган фатваларынын негизинде муфтият ушундай чечим кабыл алган. Кыргызстанга бир катар чектөөлөр кирди. Мындай чечимди республикалык ыкчам штаб кабыл алды. Эми облустар аралык каттамдар белгисиз мөөнөткө токтотулат. Мечиттерде жума намаздарын жамаат менен окууга тыюу салынат. Эс алуучу жайларда жаратылышта ар кандай иш-чараларды өткөрүүгө тыюу салынган. Тыкыр көзөмөл кылуу дагы күчөтүлөт. Киргизилген чектөөлөр кырдаал турукташканга чейин уланат. Буга чейин аз гана адамды камтыган той аштар өтүп, аларга күч түзүмдөрү эскертүү берүү менен чектелишчү. Эми мындай сайрандоолорго тыюу салуу токтому чыгарылды. Мындан ары дароо чара көрүлүп, бир жолку эскертүүдөн кийин жазага тартылат. Ошондуктан жаратылышка жөнөгөндөр топтолуп, оюн зоок уюштургандарга дагы көзөмөл күчөтүлөт. Ошол маарекелерди өткөзүп, ошол жерден орун жүргүзүп алган болсо, анда кылмыш козголгонго чейин каралган жоопкерчилик. Сейилдөөчү жайларда жаш балдар менен чыгып маска тагынбай жүргөндөрү дагы чектеп, эгерде мындай зарыл болбосо көчөгө чыкпаганга түшүндүрүү иштерин жүргүзүп айтабыз. Эгерде биринчи жолу айтканга болбосо экинчи жолусунан да штраф салганга туура келет. Кошумчалай кетсек, коңшу өлкөлөрдө кайрадан карантинге кайтышкан. Бүгүндөн тарта 1 августка чейин Өзбекстанда катаал карантиндик режим киргизилди. Андагы чектөөлөрдүн арасында 65 жаштан жогорку улгайгандар коомдук жайларга чыгуусуна тыюу салуу бар. Ал эми Казакстан карантинди апта башында киргизип 19 июлга чейин белгилеген. Анда сулуулук салондорунан тарта бардык коомдук жайлар тейлөө кызматтарынын иши токтотулган. Көчөдө 3 ашык кишинин чогуу
басуусуна тыюу салынган. Роза Ахматжан кызы Бактияр Асылбек улу 7-канал Ош.